Muhammed Salık, Nokat rayonunun Mir Mahmudov ayıl hükmetinde işteydi. Kızmatker Nokat rayonunda Orukanadan 2006-2008 yılları 139 balağa viç ildeti joqkan okuyan eski aluminen ar biribiz özü üstün jana başkalardın den soluğuna joopkerchiliktuu mamile jasasak degen pikirde. Bu eme boyunca uyat da oylaydı, köy de uyat, bilinip kalat da oylaydı, men bilinip kalamın da çok bilin, özünü hiç kim bilmeydi bunu ki, men özü kana biliş gerek, bilet de oylaydı da, men özüm tekşerip, ar bir nemeni ötköstü, test tapşırıp, neme kılıştı, ar jopkerçilik alış gerek de özü, ar bir adamçı. Айыл өкмөттүн кызматкерлери жана жашоочулары бүгүн ВИЧ илдетине экспресс тест тапшырышты. 20 мүнөттүн ичинде жыйынтыгын чыгарып берүүчү ыңгайлуу жана ишенимдүү тест шилекейден алынып, анонимдүү түрдө жүргүзүлөт. Бардыгы өзүнүкү. Бул бир жагында туюктугу бар, бир жагында ложкасы бар, кашыгы бар. Азыр аны адам ошол ала турган адамдын пациенттин астында ачабыз. Номер коюлат, регистрация болунат. Анан ооз көңдө шилекей аркылуу алынат. 20 минутun içinde jeyintigin beребиз. Кыргызстанда 382 балага ВИЧ илдети 2006-2007 жылдары ооруканада жаткан кезде жуккан. Алар Ош, Жалабат шаарларында, Сузак, Карасуу, Нокат, Өзгөн райондорунда жашайт. Дарыгерлердин катасынын айынан илдетке чалдыккан балдардын алды 20 жашка чыгып калды. Учурда мигранттардын арасында да бул илдетти жугузуп алгандар кездешүүдө. Андыктан түшүндүрүү иштерин үзгүлтүксүз жүргүзүү зарыл дешип, дарыгерлер коңгуроо кагышууда. ВИЧ инфекциясынан кийин калган адамдардын көпчүлүгү Россиядан келгенден кийин частный клиникаларга келип атат. Ошол эле больницага келип туруп, ал жактан лечение алабыз, бир 15 күнгө же бир айга лечение алабыз деп туруп, биздин врачтар вот симптомдору боло турган болсо, сөзсүз түрдө ВИЧ калдырышат. Ошол убактарда көбүнчө бизде больницада 113 код деп коебуз. Ошол кодтор менен көбүнчө аныкталган учурлар көп болуп атат. Сураштырып келгенде эле бир 2 ай мурун, 1 ай мурун Россиядан келдим, иштеп жүрдүм, анан ушул жактан капысынан эле лечение алып жатайын десем, анализ алышты, чыгып калды деген учурлар көп катталып атат. Андан кийин кош бойлуу аялдарыбызда тилекке каршы катталган учурлар көп. Себеп бир 10го жакын бел катталып атат. Алардын дагы көпчүлүк эрлери Россияда өздөрү бул жакта болгон учурлар көп да. Учурда бул илдетти жугузуп алгандардын көпчүлүгү мигранттардан аныкталууда. Ош облусу боюнча 1694 кишиден аныкталса, алардын ичинен 944 эркектер, 750 аялдар. Кош бойлуулар арасында 9 учур катталды. Ал эми буга чейинки ВИЧ жуккан балдардын өксүгү жана кыялы көпчүлүктү түшөлтпөй койбойт. Мурунку 2005-2006 жылы аварийный случай менен жугузуп алган ооруканада жугузуп алган балдар дагы Карасуу менен Нокат районунда көп. Азыр алардын жашы 18-19 келип калды. Алардын ден соолугу азыр жакшы. Айыл өкмөт мамлекет тарабынан дагы жардамдар берилет жана алар биздин көзөмөлүбүздө дарыларын тынбай ичип турушат, психологдордон консультацияларынан өтүп турушат. Эске салсак, балдар дары дармегинен сырткары 4000 сом жөлөк пул алышат. Жергиликтүү бийлик үй бүлөлөргө каралашып тургандыгын айтышууда. Ошо именно жаш балдар боюнча именно биздин Нокат районунун Мир Махмудов айыл өкмөтүндө былтыркы жылы 20 киши болсо, быйылкы жылы 21 кишиге 18 жашка чейин курагындагы кишилер ошолор менен катталган. Ал кишилерге биздин айыл өкмөт тарабынан жыл сайын 10000 сом акчасы каражаты дары дармегине бөлүнүп берилип турат. Андан сырткары ошол эле учурда түшүндүрүү иштери да жүргүзүлөт да. Биз ошо үй бүлөлүк дарыгерлер тобу менен совместно бир ушундай иш чараларды алып барабыз. Дарыгерлер илдетке чалдыккандар азайбай жатканын, ага каршы кандай чаралар натыйжалуу жүрүшү керектиги, жашоочулар бул илдет тууралуу эмнелерди билиши зарылдыгы тууралуу кеңири талкуу жүргүзүштү. Ошондой эле бул илдетке каршы күрөшкө жалпы коомчулукту тартуу зарылдыгы белгиленди. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.